Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу угармандар, көрөрмандар, Алла Таалага чексиз мактаулар болсун, сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Урматтуу көрөрмандар, бүгүнкү берүүбүздө биз кайненеге кызмат кылыш керекпи, керек эмеспи деген теманын айланасында сөз кылабыз. Эмнеге дегенде, ушул теманын айланасында көптөн бери суроолор жаралып, кайра суралып жатабыз ушул туурасында. Кайненеге кызмат кылбагычы деле болот, күйөөнүн өзүнө эле кызмат кылсак жетиштүү. Бул туурасында Куранда, хадисте келген эмес. Ал кызмат кылуу важип эмес, эч кандай ыктыярдуу нерсе, кааласа кылат, кааласа кылбайт деген сөздөр көптөн бери айтылып жүрөт. Ошондуктан урматтуу көрөрмандар, бүгүн ошол туурасында кыска нуска болсо дагы токтолуп кетейин деп турам. Эмнеге дегенде, бул үй бүлөнүн негизги түрктөрүнөн бири. Ар бир үй бүлөдө ошол баланын ата энеси бар, бир туугандары бар. Ар бир үй бүлө туруктуу болуш үчүн, бактылуу болуш үчүн ошол үй бүлөнүн мүчөлөрү бири менен ынтымак, сый, урматта болуш керек. Ошондуктан ушул суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Алдын ала сиздерге айтайын, ушул туурасында ушундай суроолор болот. Кайнене туурасында аят хадистерде келген эмес, кызмат кылгыла, баш ийгиле деп келген эмес дешет. Хадистерде дагы келген эмес деп айтышат. Алымдар дагы бул туурасында ачык айкын ушундай важип болот, парыз болот, же болбосо кайненеңерге ушундай кызмат кылгыла деп айткан эмес деп бир нече эжелерибиз, карындаштарыбыз ушул сөздөрдү айтышып, ушул үй бүлөсүнүн туруктуу болбой калышына, кээде ажырашып кетишине себеп болуп жатышат. Өздөрү эле эгерде өзү ошол кайненесине кызмат кыла албай калган болсо, же болбосо шарты жок болгон болсо, же болбосо жөндөмү жок болгон болсо, ошол кемчиликти мойнуна алып, мен кайненеме, кайын журтума кызмат кыла албай калдым, же болбосо менде бир кемчилик болуп ушул нерсеге жетишпей калдым деп ошону менен эле өзү менен алек болбостон, балким башкаларды дагы ошого үндөп, силер дагы ушул кайненеңерге кызмат кылбай эле койгула. Жада калса аны менен бирге турбаганга аракет кылгыла. Силер кул эмессиңер, силер эркин адамсыңар. Эгерде кайненеңерге кызмат кылсаңар, кул болуп каласыңар деген шектүү, күмөндүү ушундай суроолорду айтып келишет. Эми мусулман катары ар бир мусулман Куран-ы Каримде эмне деп айтылган, пайгамбарыбыз эмне деп айткан, алымдар эмне деп айткан, өзүбүздүн үрп адатыбызда, каада салтыбызда бизде ушул маселе боюнча эмнелер айтылган, ошол нерселерге сөзсүз түрдө көңүл бурат. Ошол нерселер кандай буйруган болсо, кандай тыйган болсо, ошого жараша амал кылат. Мен сиздерге Куран-ы Каримдеги бир нече аяттарга токтолуп кетейин. Ушул туурасында бүгүн барып, азыр барып кайненеңерге кызмат кылгыла, кайнене деп ошол сөздү айтпаса дагы, бирок жакшылык кылуу боюнча, адамгерчилик боюнча, жакшы сүйлөө боюнча бир нече аяттарда, хадистерде келген. Аяттардын бардыгын сиздерге айтып окуп отурбайын, бирок ошол аяттардын номерларын айтып кетейин. Юнус сүрөсүндө 26 аятта айтат, Ар-Рахман сүрөсүндө 60 аятта айтат, Каф сүрөсүндө 30 аятта, Бакара сүрөсүндө 112 аятта, Ниса сүрөсүнүн 125 аятында, Мурсалат сүрөсүнүн 41-44 аяттарында, Ан'ам сүрөсүнүн 83-84 аяттарында ушул жакшылык кылгыла, жалпы адамдарга жакшылык кылгыла деген аяттар толтура. Чындыгында албетте Алла Таала жакшылык кылгандарды сүйөт, жакшылык кылгандары менен бирге Алла Таала аларга бейишти берет, өзгөчө сыйлык берет аларга деп бир нече ушул аяттардын бардыгында ушул жакшылык туурасында келген. Эми элестетип көрүңүздөр, Алла Таалам Куран-ы Каримде жакшылык кылгыла деп, жалпы адамдарга жакшылык кылгыла деди. Анан ошол жалпы адамдардын ичинде ошол турмушка чыккандан кийин күйөөсүнүн ата энеси, бир туугандары ошолор дагы кирет. Эми кантип эле ушул ислам дини элдин бардыгына жакшылык кылгыла, иштеген жериңде директорге жылмаясың, жумшак сүйлөйсүң, жакшы мамиле кыласың,
ошондой эле эгерде унаада, жолдо, автобуска чыгып калган болсоң, маршрутка чыгып калган болсоң, ал адамдарга жакшы сүйлөйсүң, жылмайып турасың, ордуңду бошотосуң. Колунда жолдо барасаң, карыган адам болгон болсо анын колундагы жүгүнү, ооруну ала коесуң, сыйлайсың. Ушундай жакшы мамилелерди, жакшы адеп ахлактарды көрсөтөсүң дагы. Бирок сенин күйөөңүн ата энеси болуп калгандыгы үчүн ошол жакшылыктардын баардыгын токтотуп коесуң. Бул жерде Алла Таала буйруган эмес деп четке чыгып кеткендигибиз бул эч кандай исламга дагы, акылга дагы туура келбеген нерсе. Фатх сүрөсүнүн 29-аятында айтат. Мусулмандар бири-бири менен рухамау байнахум, бири-бири менен мээримдүү, боорукер дейт. Мусулмандар, жалпы мусулмандарды айтканда ушундай дейт. Демек, Кыргызстандагы бир мусулман, Америкадагы кайсы бир мамлекеттеги бир мусулман кыйналып, же болбосо жардамга муктаж болуп турган болсо, ага жакшылык кылуусу бул чыныгы мусулмандын, чыныгы момундун сыпатынан болуп эсептелет. Эми элестетип көрүң. Ошол мусулмандар, момундар бири-бири менен ырайымдуу, мээримдүү деген аяттан кийин инсан үйүнө келсе, кайненеси бар, жардамга муктаж, ооруп жатат, тамакка муктаж, кийимин жууш керек, жардам бериш керек, массаж кылыш керек дегендей. Жок, ошол аяттардын бардыгы эшиктин астына келгенде кайненесин көргөндө эле токтоп калат деген эч кандай акылга дагы, исламга дагы туура келбеген нерсе. Балат сүрөсүнүн 17-аятында ватавасау бил мархама. Ошондой эле ал момундар бири-бирине ошол бири-биринде мамиле кылганда, силатыр рахим кылып, тууган уруктун мамилесине оңоп турганда осуят кылышат деп өзгөчө айткан. Ошолордун ичинде эң биринчи жакшылык кыла тургандардын катарында эң биринчи кире турган бул ошол баланын кайненеси, баланын атасы менен апасы. Эми пайгамбарыбыздын хадистерине токтолуп кетели. Азыр мен сиздерге бир 10 эле аятты айттым, 10 эле аятты айттым. Буга окшогон аяттар толтура. Жакшылык кылгыла, жакшы сөз сүйлөгүлө, жумшак болгула, жакшы мамиле кылгыла деген аяттар толтура. Сиздерге ушул 10 эле аятты айттым да. Эч нерсе жок дегендерге. Пайгамбарыбыздын хадистерине токтолуп кетели. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пайгамбарыбыздын дагы бир хадисинде пайгамбарыбыз айтат: чачы агарып, ушундай карылык келип баштаган мусулманды сыйлагандык Алла Тааланы сыйлагандыктан болуп эсептелет дейт. Эгерде кимде-ким Алла Тааланын урматыны, сыйыны, кудуреттүүлүгүнү, даражасыны ордуна коем деген болсо, кайсы момун мусулман болбосун, аны ошол өзгөчө кары болуп картайып, өмүрү өтүп бараткан, ушундай алсыз болуп бараткан болгон болсо, ага жардам кылуу, аны сыйлоо, аны урматтоо бул Алла Тааланы улуктоо болуп эсептелет экен. Эми ошол келин, ошол эже, карындаш турмушка чыккандан кийин эле ушул аят аларга жүрбөй калабы? Ушул буйрук, ушул хадистер аларга айтылбай калабы деген суроо туулат да. Албетте сөзсүз түрдө айтылат. Сиз ошол кайненеңизди, кайнатаңызды сыйлагандыгыңыз, урматтагандыгыңыз Алла Тааланы сыйлоодон, урматтоодон болуп эсептелет. Ва бил валидейни ихсана деп Алла Таала көптөгөн аяттарда айткан. Алла Таалага шерик кылбагыла, ата-энеңерге сый урмат кылгыла деп көптөгөн аяттарда эскертип айткан. Эми караңыздар. Сизди ата-энеңиз чоңойтtu, бакты, ошол бойго жеткизип, турмушка чыктыңыз. Көпчүлүгү убакта ошол кайнене менен, кайната менен бирге жашай турган үйгө барганыңызда, ошол кайнене менен, кайната атаңыз менен апаңыздын бардык жоопкерчилигини өзүнүн мойнуна алган болот. Сиздин ден соолугуңуз, кийим-кечеңиз, баскан турганыңыз, сиздин жашооңуздун бардыгын ошолор камсыздайт. Демек, сиздин ордуңузду алган күйөөңүз менен жана анын ата-энеси дагы ошол аяттын ичине кирет экен. Вабил валидейни ихсана. Өзүңүздүн ата-энеңизге жакшылык кылгандай эле, өзүңүздүн апаңызга жакшылык кылгандай эле, күйөөңүздүн ата-энесине дагы жакшылык кылышыңыз керек экен. Эмнеге дегенде, ата-энеңиз көтөргөн аманатты эми ошол күйөөңүздүн ата-энеси көтөрүп жатат. Пайгамбарыбыздын дагы бир хадисинде лайса минна ман ла ярхам сагирана ва юакир кабирана дейт. Пайгамбарыбыз айтат, бизден эмес, биздин кичинелерибизди сыйлап, улууларыбызды урматтап ордуна койбой койгон болсо, бул бизден эмес деп хадисте айтып жатат. Бул хадис жалпы мусулмандардын бардыгына айтып жатат.
Эми элестетиң, ушул жакшылыктын бардыгы айтылып келип, башка адамдарга өзүңдөн кичинени сыйлаш керек, улууну урматташ керек деп келип, өзүңүздүн кайненеңизге, кайнатаңызга келгенде эле токтоп калат деген жери жок экен. Андан кийинкиси ал дагы бир Кур'ан-ы Керимде айтат: "Ва кулу линнаси хусна", адамдарга жакшы сөздү айткыла дейт. Булардын эң биринчисинде өзүнүн күйөөсү, ошол менен биргеликте эле күйөөсүнүн ата энеси кирет. Башка адамдарга иштеген жерде, жүргөн жерде, көчөдө, барлык жерде жакшы сөздү сүйлөп келип эле өзүнүн күйөөсүнүн ата энесине келгенде эле ушул аяттар токтоп калат дегендиги эч кандай акылга дагы, шариатка дагы туура келбейт. Пайгамбарыбыз айтат, ошол бейиштик аялдарды айтканда атаат заужаха, ошол бир нече парыздарды айтып келип, ошолордун ичинде күйөөсүнө баш ийген аял. Эгерде ошол парыздарды аткарып келип, күйөөсүнө баш ийген болсо, ал аялга бейиштин кайсы эшигинен болсо дагы киргиңиз деп айтылат дейт. Эми элестетип көрүң. Күйөө эшиктен келди. Кечинде иштеп, чарчап келсе, үйдө апасы бар. Келинчек отурат. Апаңа өзүң карап ал. Апаңа барып өзүң тамактандырып ал, кийимин өзүң жууп ал деп отурган болсо, ошол аялга кайсы акылдуу эркек, кайсы эркекмин деген адам ошол аялга ыраазы болот. Эртең менен кечке чейин мен сени багайын деп жүрсөм, эртең менен кечке чейин мен сени ыраазы кылайын, эртең менен кечке чейин мен сени көңүлүң алайын деп жүрсөм, сен үйгө келгенимде менин ата энеме бир карашып койбопсуң деп наразы болуп калбайбы? Демек, урматтуу бир туугандар, кайсы келин эгерде бейиштик боломун деген болсо, анда ал өзүнүн күйөөсүнүн урмат сыйыны ордуна кое турган болгон болсо, ошону менен биргеликте эле ошол күйөөсүнү ыраазы кыла турган, эң негизги ыраазы кыла турган нерселердин бири бул ошол күйөөсүнүн ата энесине жардам кылып кызмат кылуусу. Пайгамбарыбыз дагы бир хадисте айтат: "Жаннатуки ва наруки", сенин күйөөң бул сенин бейишиң же тозогуң дейт. Эгерде ошол күйөө аялына ыраазы болуп, Алла Таалама ыраазы болдум, ушул аялым айтканымды кылды, мага кызмат кылды деп айткан болсо, ыраазы болуп өткөн болсо, ошол аял бейиштик болот. Эми кайсы эркек, кайсы үйдү караган адам өзүнүн аялына ыраазы болот? Өзүнүн ата энесине, тууган уругуна үйүнө келсе кызмат кылбаса, үйүнө тосуп албаса, үйүнө келтирбеген болсо, кийимин жууп берип кызматын кылбаса, кантип анан ошол ыраазы болот. Демек, ошол аял бейиштик боломун деген болсо, күйөөсүнүн ыраазычылыгын алыш керек, ата энесине кызмат кылып. Пайгамбарыбыз дагы бир хадисте айткан: "Мен силерге бейиштик аялдарды айтайынбы" деп ушундай деген. Сыпаттарын айткандан кийин бизге керек жери: "Иза гадиба заужуха қалат хадиhi яди фи ядика ла актахилу". Ушул хадистин уланысында айтат: эгерде күйөөсү ага наразы болуп калган болсо дейт, мен сени ыраазы кылмай сайын уктабаймын деп айтат дейт. Элестетиң, ошол бейиштик аял күйөөсүнү ыраазы кылмай сайын уктабаймын деп айтат экен. Эгерде башында айткандай эркек үйгө келген болсо, талаада жүргөн болсо, бала чакасын багып жүргөн болсо, акча издеп жүргөн болсо, тирилик кылайын деп жүрүп, үйгө келсе эле ошол ишенген аялы апасыны карабай койгон, тамагын бербей койгон. Эртең менен кечке апасы менен атасы ашка отурса, кийими кир болуп отурган болсо, каралбай отурган болсо, чачтарын тарабастан, ошол кызматыны кылып, кичине жардам кылып карабастан, ушундай болуп атасы менен апасы кор болуп турган болсо, андан кантип ыраазы болуп уктайт? Демек, урматтуу бир туугандар, хадистерде, аяттарда толтура келген. Жакшылык кылгыла, жакшы мамиледе болгула, жакшы сөздү сүйлөгүлө деп. Дагы аятта дагы келген. Силердин өзүңөрдөн аялыңарды жаратты деп. Ошол аялыңарды жаратты, силер ошол аялдан тынчтыкты, бейпилдикти табыш үчүн деп. Эми кайсы эркек үйүнө келгенде ырайымдуу болот, сүйкүмдүү болот, ошол эркектин жүрөгүнөн сүйүү чыгат. Ата энеси кор болуп жаткан болсо, каралбай жаткан болсо, кийими жуулбай жаткан болсо, ачка болгон болсо, кайсы эркектин жүрөгүнөн ошол аялга сүйүү, ырайым, мээрим чыгат. Эч кандай чыгышы мүмкүн эмес. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, эгерде кимде ким ошол өзүнүн бейишини бул дүйнөдө издеймин деген болсо, күйөөсүнүн ата энеси. Ошол жерден бейишти издесин.
Эми карап көрүңүздөр. Бул ислам дини ушундай сонун дин. Адамга эмес, жада калса жаныбарга дагы ырайым кылганга, мээрим кылганга, жакшы мамиле кылганга буйруйт. Пайгамбарыбыз айтат: "Ла тунзау рахмату илля мин шакий." İnsandın жүрөгүндөгү ырайымдуулук, боорукерлик бар болгон болсо эле ал адам бактысыз болбойт. Бир гана кайсы адамдын жүрөгүнөн ырайымдуулук, мээримдүүлүк алып коюлат, эгерде ошол адам бактысыз, бир шакый адам болгон болсо, ошол адамдын жүрөгүнөн ырайымдуулук, мээримдүүлүк алып коюлат экен. Пайгамбарыбыздын хадисинде келет: "Узибат имраатун фи хирра." Билесиздер, бул окуяны бир аял мышыкты камап үйгө. Суу дагы бербей, тамак дагы бербей, ошол тамакты, ошол мышыкты кыйнайт. Анан пайгамбарыбыз айткан: "Ошол мышыкты камап койгондугу үчүн ошол аял дозокко кирди, азапталды" деп. Бир мышыкты элестетип коюң. Ошол мышыкка жакшылык кылууга буйруган Алла Таалам, ошол мышыкка жакшылык кылууга буйруган пайгамбарыбыз кантип ошол баланын ата-энесине кызмат кылба, мээримдүүлүк кылбагын, ырайымың төкпөгөн деп айтат. Эч кандай мүмкүн эмес. Ошол жаныбарга ырайым кыл деп айткан пайгамбар, ошол ырайым жаныбарга мээримиң төгүп, жакшы мамиледе болгон деген Алла Таала сөзсүз түрдө ошол күйөөнүн ата-энесине дагы кызмат кылууга буйруйт. Пайгамбарыбыз бир күн жолдо өтүп баратса, бирөөнүн төөлөрүн көрүп калыптыр. Төөлөрү арыктап, ичи бири-бирине тийип, сөөктөрү көрүнүп калыптыр. Анан пайгамбарыбыз айтыптыр: "Иттакуллаха фи хадихил бахаим." Ошол жаныбарларда силер Алла Тааладан коркуп мамиле кылгыла деп пайгамбарыбыз катуу эскертип кеткен экен. Элестетиң, жаныбар, бир жаныбарды карабастан, жүнүнү тарабастан, астыны тазалабастан, жемин бербестен, чөбүн бербестен ушундай кор кылып койсоңуз, пайгамбарыбыздан сизге хадис бар. Алла Тааладан коркпун деген хадис бар. Эми өзүңүздүн кайненеңизди кор кылып койсоңуз, келсеңиз чачы таралган эмес, кийимдери кир, жыттанып кеткен, пайпактары жуулган эмес. Шундай кор болуп турган болсо, пайгамбарыбыз эмне дейт эле сизге? Элдин бардыгына жакшылык кылгын, ошол үйүңдөгү атыңа, итиңе жакшылык кылгын, бирок бир кайненеңе жакшылык кылбагын деп айтпайт да. Сөзсүз түрдө жакшылык кылыш керек. Ушул окуяны дагы билесиздер, суузап барып, кудуктан суу ичейин деп, массасына сууду алып ичип чыкса, ит суузап турган болот. Ошол массасына сууду толтуруп, анан итти сугарып койгондугу үчүн ошол адамдын күнөөсү кечирилген экен. Итти сугарып койгондугу үчүн. Эми ошол адам бейишке кириптир. Күнөөсү кечирилиптир. Үйүңүздө кыйналып жаткан, сизге муктаж болуп турган, сиздин күйөөңүздү төрөгөн, сизге ар дайым дуа кылып турган, сизге ар дайым жакшылык кылып турган кайненеңизге жакшылык кылсаңыз, мээрим төксөңүз, кызмат кылсаңыз, Алла Таалам сизди кантип кечирбейт? Кантип сизге ырайым кылбасын? Пайгамбарыбыздын дагы башка бир хадисинде: "Ма мин муслимин ягрису гурсан ау язрау зар'ан фаякулу минху тайр ау инсан ау бахима илля кана лаху бихи садака." Пайгамбарыбыздын дагы бир хадисинде айтат: "Эгерде бир инсан бир даракты эгип, ошол дарактан жаныбар, курт кумурска, же бир адам жеген болгон болсо, жаныбар жеген болсо, ошол нерседен ошол адамга садака болуп, ихсан болуп, соогу жетип турат" дейт. Элестетиң, жаныбарга, тааныбаган адамга, жолдон өтүп бара жаткан ит, мышык, куштар ошол нерседен жеген болсо, сизге сооп жетип турат. Эми сиздин үйүңүздө турган, сизге дуа кылып турган, сизге береке келишине, ырайым келишине, мээрим келишине себеп болуп турган кайненеңиз менен кайнатаңызды кантип сыйлабай коесуз, кантип ырайым кылбай коесуз, кантип мээрим төкпөй коесуз деген суроо туулат. Абу Дарда разияллаху анху өлөйүн дегенде ушул төөсү бар экен да, төөсүнө айтыптыр. Айтып жатат экен да төөсүнө: "Алла Тааланын астына барганда мага душман болуп турбагын, мен сенин такатың жетпеген нерсени сага жүктөбөдүм" деп өзүнүн төөсүнө айтып жатат экен, өзүнүн төөсүнө. Элестетиң, өзүнүн кайненесине кызмат кылбай, кор кылып, кыйнаган келин эртеге ушул дүйнө менен узайын деп жатканда эмнеде узайт? Бул дүйнөдөн кайрылашып, эми Алла Тааланын астына барат экенмин дегенде кантип бул дүйнө менен кайрылашат деген суроо туулат. Хал жазаул ихсани иллал ихсан. Ким жакшылык кылган болсо, ким
урмат кылган болсо, ал адам сый, урматты көрөт. Ошондуктан кимде-ким эгерде кайненесине, кайнатасына кызмат кылып, урмат, сый көрсөткөн болсо, ал адам жүрөгү ток жашайт. Эмнеге дегенде, эртеге аны Алла Тааладан жакшылыктар күтүп турат. Кимде-ким өзүнүн кайненесин, кайнатасын кызмат кылбастан, сыйлабастан, урматтабастан, алардын кадыр баркын ордуна койбостон, өзүнүн каалоосуну баардык нерседен жогору коюп өткөн болгон болсо, ошолордон кийинки жашоосу аны эмне күтүп турат? Ал ошол кызмат кылбаган адам, кор кылган адам кайненеси менен кайнатасын ар дайымкы жалачылыкта. Эмнеге дегенде, эртеге келиндери, анын балдары кандай кылган болсо, эртеге ошол келинге ошондой мамиле кылынат. Кама тадину тудан. Бирөөгө кандай карыз алган болсоң, эртеге бирөөгө сен дагы ошондой карыз бересиң деген. Бизде бул жакта бир нече суроолор бар экен, суроолорго кайрылып коелук. Саламатсызбы? Салам алейкум. Таксыр, мен аялым менен урушуп кеттим. Анан сени койдум деп айттым, талак түшпөйбү? Талак маселеси боюнча муфтиятка барганыңыздар жакшы. Апам Бишкекте Ислам университетинде билим алып, квартирага акча төлөп, ошого сатып алганга адал жолу барбы? Адал жолу, эгерде өзүңүз, мен оюмча, ден соолугуңуз жакшы эле адам көрүнөсүз, иш кылыш керек, аракет кылыш керек, Алла Таала берет. Ушул жерде дагы айтып кете турган негизги маселелердин бири, урматтуу бир туугандар, аялдын эки түрү болот. Аялдын эки түрү болот. Бир аялга ошол аял дүйнөнүн нарк чекесинде болсо дагы, ал аялдын артынан барганга, кечирим сураганга, сыйлаганга, урматтаганга, каалаган нерсесин алып бергенге, ушул аялды ушундай сыйлаганга, урматтаганга татыктуу аялы бар. Ал кандай аял? Ал күйөөсүн сыйлаган, ата-энесин сыйлаган, кызматын кылган, Алла Таалага баш ийген аял. Ошондой аял болгон болсо, ал аялга дүйнөнүн бардыгын берип болсо дагы, ошол аялды алыш керек. Ошол аялдын ыраазычылыгын табыш керек. Кызматын кылыш керек, кубандырыш керек. Ошол эле убакта кээ бирки аялдар бар. Бул келинге салыштырмалуу эч кандай мындай аял кылып, ишенип, таянып, жүрөгүңө тынчтандыра турган аял эмес. Андай аялга башты оорутуштун, ден соолукту кетириштин, өзүңдү кыйнаштын кажети жок деп ойлойм да. Элестетиң, эртең менен кечке жумуштасың. Азыр биздин Кыргызстандагы табигый жумуштарды айтайлык. Россияга барып иштеген, Америкага барып иштеген, Кореяга барып иштеген, Бишкекте, Талаада КамАЗ айдаган, такси айдаган, көмүрдө иштеген, алтын кенде иштеген, жолдо иштеген, ушундай адамдар жумуштарда, иштерде жүрүшөт. Бизнесте жүрөт, Дордойдо дейли, Аламидин базарда, Ош базарда эртең менен кечке ушу бала чаканы багайын деп, ушундай пешенетер менен акча табайын, ушунун каалаганын кылып берейин деп жүрсөң, үйгө келсең эле жанагы аял балдарды жакшы караган, атаң менен апаңы кийиндирип койгон, кийимдерин тазалап койгон, чачтарын тазалап тарап койгон, ушундай сонун болуп турат. Сенен өткөн бактылуу адам бар. Ушундай жыргал, жүрөгүңнөн ыраазы болосуң, бейиште экендигиңди сезесиң. Ошол эле убакта бир эркек эртең менен кечке чейин иштеп келди, маршруткасын айдап келди, таксисин айдап келди, башка мамлекетке барып иштеп келди, 1 жыл, 2 жыл, 5-6 ай иштеп, акчаны чогултуп, ушундай кубанычка батайын деп келсе, үйдө ата-энеси менен, атасы менен апасы кор. Атасы каралган эмес, апасы каралган эмес, кийими жуулган эмес, тырышкан, чачы таралган эмес, эч кандай ата-энесине кызмат кылбай, ушул акча жөнөткөн акчасыны өзү бала чакасы менен жеп, эптеп жок кылып отурган болсо, кандай болот? Кандай кыжалат болосуң, кандай жүрөгүң ооруйт. Демек, урматтуу бир туугандар, ушул татыктуу аял алыш керек, ала электер. Эгерде ким алган болсо, ошол аялына жакшы түшүндүрүп айтыш керек. Менин бейишим дагы, тозогум дагы ушул
ата энем менен астында. Эгерде ыраазы кылсам бейишке барабыз, наразы кылган болсом дозокко барабыз. Менин берекем дагы, ырыскым дагы, жыргалчылыгым дагы, ырахатым дагы ушул жерде. Ата энеме ыраазы кылган болсом, биз бактылуу жашайбыз, береке болот, балдарыбыз тынч жашайт, өзүбүз жакшы жашайбыз. Эгерде ушул жакшы ата энеме ыраазычылыгын ала албасак, бале апат, кыйынчылык, наразычылык болот деп жакшы түшүнүш керек. Түшүндө чочко түш көрсө эмне болот дейт. Түштү билбейт экенмин. Жаман нерсе экен, инсан дем салып жатыш керек өз негизи. Үй бүлөлүк маселеси, жүрүм турумуну оңдош керек. Алла Тааладан коркконго, үй бүлөсүн дагы, жакындарын дагы Алла Тааладан коркконго тарбиялаш керек, үйрөтүш керек. Ассаламу алейкум. Устаз, үй бүлөдө аял киши акча кармаган туурабы дейт. Өз негизи жалпы айтылганда акчаны үйдө башкарган эркек кармаганы бул абзел. Себеби ошол акча кимде болгон болсо көпчүлүк убакта башкаруу, сөз ошол адамдыкы болот. Эгерде үй бүлөнүн тынчтыгын, туруктуулугун сактайбыз деген болсоңуз, ошол акча күйөөдө сакталып, бөлүштүргөндө ошол эркектин чечими менен бөлүштүрүлүп, ордоруна коюлуш керек. Канчалаган үй бүлөлөрдү билебиз. Байлыктын бардыгын аялына жазган, ошого берген, ошонун бардыгын машинаны дагы бак нерсени аялга тапшырып койгондуктан, аял алсыздык кылып, башка бузукулардын сөзүнө кирип, күйөөсү менен ажырашып, соттошуп, ошол тынчтыкта, ынтымакта бирге жашап жаткан үй бүлөлөр талкаланып, бузулуп кеткенин билебиз. Ошондуктан жалпысынан айтканда акча эркекте тургандыгы абзел жана ошол башкаргандыгы жакшы. Экинчи маселе келет. Кээ бир эркектер акчаны кармай албайт, сактай албайт, же болбосо данышман эмес, ысырап кылат, көчөгө чачат, ичет, жок кылат. Андай болгон болсо, үйдөгү ошол эгерде аял жакшы сактай ала турган болсо, ошол аял сактап, үйдүн ынтымагын, берекесин, ырысын сактап кармап тургандыгы жакшы. Үй бүлөдө чыр чатак болбош үчүн эмне кылыш керек? Үй бүлөдө чыр чатак болбош үчүн ар ким өзүнүн ордун билиш керек. Аял аялдыгыны, эркек эркектигин билиш керек. Чыр качан чыгат? Ошол аял аялдыгын билбестен, үйдөгү өзүнүн мойнуна жүктөлгөн милдеттерди аткарбастан, өзүнүн укугуну көбүрөөк талап кылганда, ушундай уруш талаштар чыгат. Ошондой эле эркек дагы мойнундагы өзүнө важип болгон, мойнундагы милдеттерин аткарбастан таштап койгондо ушундай проблемалар, уруш талаштар келип чыгат. Негизгиси аял дагы, эркек дагы Алла Тааладан корксо, канчалык Кудайдан корксо, ошондо ынтымак пайда болот. Мен сиздерге азыр мына жерге чызып берейин. Көрсөтөм сиздерге. Аял эркек дейт мындай. Сиздерге мындай көрсөтөйүн. Аял эркек деп. Бул жактан көрсөтсөңүз болот. Аял эркек деген. Эгерде экөө канчалык Алла Таалага жакындаса, ошол ынтымак, үйдөгү жакшылык, бактылуулук көбөйөт. Канчалык экөө алыстаган болсо, Алла Тааладан канчалык алыстаган болсо, аял менен эркек дагы ошончолук алыстайт. Тиктоктогуларга да көрсөтүп коеюн, мындай кылып. Түшүндүңүздөрбү? Аял менен эркек. Эгерде экөө канчалык Алла Таалага жакын болгон болсо, экөө жакын болот, уруш талаш аз болот.
сіздерге түшүндүрүп берейин муну. Алла Таала мага ушул аялга айтты. Аял Алла Таала мага күйөөмө баш ийгенди буйруган, күйөөмө баш ийейин, күйөөмө сыйлайын деп өзүнө кармап, кээ-бирки каалоолорун, кээ-бирки кемчиликтерге сабыр кылып, күйөөсүнө жакшы мамиле кылган болсо, ал Алла Таалага жакындады, ошол эле убакта күйөөсү менен дагы жакындап, мамилеси жакшы болот. Ошол эле убакта күйөөсү дагы, аял мага аманат, мен буга зулумдук кылбашым керек, багышым керек, карашым керек, сүйүшүм керек деп өзүнүн милдетин аткарып, Алла Таалага жакындаса, Алла Таала мага аманат кылып берген деп Алла Таалага жакындаса, ошондо экөө тең Алла Таалага жакындайт. Ошол эле убакта экөө тең бири-бирине жакындап, азыркы көрсөткөндөй, үйдө ынтымак, ырыс, береке болот. Эгерде күйөөсү Алла Таалага баш ийбестен алыстаса, аялы дагы Алла Таалага баш ийбестен алыстаса, экөөнүн тең жашоосу азыркындай алыстайт. Алла Тааладан алыстайт, ырыскыдан, берекеден, ынтымактан алыстап, ошол үй бүлө ыдырап кетет экен. Эркек бала канча жаштан намаз окуп башташ керек дейт. Өз негизи жаш балага кичинесинен үйрөткөн жакшы. Ошол канча жаштан бала намаз окуганга аракет кылып баштаса, ошол убактан үйрөткөндүк эң жакшы. Пайгамбарыбыз айткан, ушул 7 жаштан үйрөтүп баштагыла, 10 жаштан ургула деп айтылган. Ошол убакта балага күндүгө ар бир намазда айтылып туруш керек. Балам намаз оку, балам намаз оку, балам намаз оку, балам намаз оку деп. 7 жаштан 10 жашка чейин 3 жыл бала күндүгө 5 жолдон окуп турган болсо, андан кийин намазды ташташы эч кандай мүмкүн эмес болуп калат. Неге дегенде, ошол 3 жылдын ичинде ал балага ошол тарбия сиңип, кулагына сиңип, жүрөгүнө сиңип, намазды таштабай турган болот. Ошондуктан пайгамбарыбыз эмне деген? Ушундай кылып үйрөткүлө деген. Демек, ошол бала кичинесинен, канчалык кичинесинен үйрөнүп баштаган болсо, ошончолук абзел. Ал эми парыз болгондугу бой жеткенден кийин парыз болот. Бизде 12 жаштан кийин парыз болот. Кайсыл күндөрү орозо кармаган жакшы болот? Азыркы Шабан айы башталды. Шабан айында ушул орозого 1 ай калды. Шабан айында канчалык көп орозо кармасаңыз, ошончолук жакшы болот. Неге дегенде, орозого даярдык болот. Пайгамбарыбыз дагы ушул айда орозону көбүрөөк кармайт эле. Неге дегенде, орозо келгендиктен ошол орозого даярданып, көбүрөөк орозону кармайт эле. Азыр ошол орозо кармоонун эң сонун убакыты. Күн дагы кыска, салкын болуп жатат, орозо дагы жакындап жатат. Устаз, келин баш ийбесе, апама кызмат кылбай жатса кандай болот? Азыр баары бөлүнүп жашайм дейт экен. Неге дегенде, биздин кыргыздардын, ушул Орто Азиядагы мусулмандардын каада салты боюнча, ошол көпчүлүгү учурда ата-энеси менен бирге жашайт, ошолорду сыйлайт, ошолорду урматтайт, ошолордун кадыр-баркына жетет. Бул сый урмат ошол үй бүлөнүн бекемдигине чоң себеп болот. Ошол үй бүлөнүн ынтымагы ыркырап, тыркырап жок болуш үчүн көптөгөн адамдар аракет кылып ушул нерсеге жетишип жатышат. Кайненеге кызмат кылбайсың, кул эмессиң, бирге жашаба, Куранда жок, хадисте жок, андай-мындай деп бир нече сөздөрдү айтышып, биздин келиндерди, кыздарды акылына ушундай жаман бузуку ойлорду киргизип, биздин үй бүлөлөрдү талкалайын деп аракет кылып жатышат. Ошондуктан ар бир ата, ар бир эне өзүнүн кызына, баласына турмушка чыкканга чейин, үйлөнгөнгө чейин көп эскертип, айтып түшүндүрсүн. Кызым, эртеге сенин өзүңүн башыңа дагы келет. Эртеге сен келин болосуң, андан кийин сен дагы кайнене болосуң. Эгерде сен дагы бизге окшоп сый, урматтуу көрөм десең, кадыр-баркың сакталам деген болсоң, ушул Кудайдын айтканын кылгын, күйөөңө баш ийгин, биздин Куда менен Кудагыйды сыйлап, урматтап ордуна койсоң, бир аздан кийин эле сен өзүңө башыңа дагы ошол сый, урмат келет деп жакшы түшүндүрүп тарбиялаш керек. Эгерде сен ошол кайненеңе кызмат кылбасаң,
мен окугум деп эле ошол иштешим керек, акча керек деген болсоң, ошол өзүң казган көргө эртеге өзүң түшөсүн деп жакшына түшүндүрүш керек. Эртеге карыганыңда балаң сен кандай кылган болсоң, сен дагы сага дагы ошондой келин туура келет, балаң келиниң менен таштап чыгып кетет. Чоң 2 этаж, 3 этаж, 4 этаж особнякта жашасаң дагы балаң чыгып кетет. Өзүң ошол үйүңдөгү мебелдериң менен чаң басып каласың деп түшүндүрүш керек. Кайненең менен кайнатаңа өтө эле көп душмандык кылып, балдарыңы дагы, кыздарыңы дагы аларга кызмат кылдырбасаң, эртеге сен дагы ошондой болосуң. Балаң кетет, неберең кетет, үйүңө эч ким келбей калат. Күйөөң кокусу өтүп кеткен болсо, өзүң жалгыз үйдө каласың. Анан кокусу өлүп калган болсоң, келиң дагы келген эмес, кыз дагы келген эмес, небере дагы эч ким келген эмес, бир жума ошол жерде сасып калып кетишиң мүмкүн. Эртеге сен өзүң башыңа келет. Урматтуу кызым, ошондуктан ордуңда эсиң барда этегиңди жаап, сый урматын кылсаң, эртеге бүрсүгүн эле ошол сый урматты өзүң көрөсүн деп жакшы түшүндүрүш керек. Бул нерсени мурун башка мамлекеттерден окуч элек, азыр өзүбүз эле угуп жатабыз. Өзүнүн ушул бир туугандарын, кайненесин, кайнатасын сыйлабай, бир аз эле, көп жыл эмес, 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл эмес. Ошол жылдарга жетпей эле Алла Таалам ошол адамдарга, ошол келиндерге өзүнүн кудуреттүүлүгүн, жазасын көрсөтүп, бул жашоонун табияттын мыйзамы ишке ашкандыгын көрсөткөндүгүн көрүп жүрөбүз. Тез эле ошол өзүнүн кайненесинин, кайнатасынын кебетесинен жаманыраак кебетеге түшүп калгандарды көрүп жүрөбүз. Ошондуктан айтарым, аялыңызга түшүндүрүң. Эгерде мени деген болгон болсоң, менин өзүңүн бейишти каалаган болгон болсоң, бул дүйнөнүн ырахатын каалаган болсоң, берекесин каалаган болгон болсоң, ыргалчылыкты каалаган болгон болсоң, менин ыраазычылыгымды каалаган болгон болсоң, менин сүйүүмү каалаган болгон болсоң, ушул ата энеме экөөбүз биргеликте кызмат кылайлык, ыраазычылыгын алайлык. Жок, урматтуу жолдошум, күйөөм, мен сенин атаңы, апаңы кызмат кыла албаймын. Сени алар ушунча мээнет кылып, төрөп, багып, чоңойтуп коюптур. Бирок мени кечирип кой. Сен бейиш болосуңбу, тозак болосуңбу, мага кызыгы жок. Мен өзүм каалагандай жашашым керек деген болсо, андай аялдарга ысык салам берип койгонуңуз жакшыраак. Сиздин бейишиңиз менен, тозоңуз менен иши жок болгон болсо, сизге ушундай мээнет кылып, сизди чоңойтуп, багып, тарбиялап, чоңойткан ата энеңиз үйдө ооруп жатса, кызматка муктаж болуп жатса, сизге ушундай муктаж болуп турган убакта сиз катыныңыздын аркасынан ээрчип кетип калгандыгыңыз эч кандай исламга дагы, акылга дагы туура келбеген нерсе. Ошондуктан сиз мындай жерге келгенде көп эркектер мен орто жолдо калдым деп калышат. Инсан качан орто жолдо калат? Эгерде эки жакшы нерсенин ортосунда калсаң, ошондо орто жолдо калдым десең болот. Эки жакшы нерсенин ортосунда. Бул дагы жакшы, бул дагы жакшы. Ошондо сен мен орто жолдо калдым десең болот. Бул жерде эч кандай орто жолдо калдым деген нерсе жок. Сенин бейишиң ачча айкын турат. Энең үйдө сага муктаж болуп турат. Атаң сага муктаж болуп турат. Эч кандай бул жерде вариант эмес да. Кимисин кылсам экен, апамды тандасам бекен, аялымды тандасам бекен деп тандоого койгонго, бир таразага койгонго татыктуу эмес. Сенин бейишиң турат бул жерде. Эч кандай бир акылдуу адам бейишти таштап кетпейт да. Сөзсүз түрдө бейишти тандайт. Ошондуктан аялга жакшы айтып түшүндүрүш керек. Экөөбүз бактылуулукту каалайсыңбы, келечекти каалайсыңбы, ырахатты каалайсыңбы, берекени каалайсыңбы, жыргалчылыкты каалайсыңбы, мени менен бирге жүр. 24 саат кул бололу деп айткан жерим жок. Керектүү убакта кызмат кылайлык болду. Эгерде өтө муктаж болуп калган болсо, Кудай билет канча жыл жашайт. 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл. Бир аз сабыр кылып кызмат кылып коесуң. Эртеси күн эмес, ошол кызмат кылган күнүңөн баштап Алла Тааланын берекесин, ырайымын көрүп баштайсың, сезип баштайсың. Балаңан көрөсүң, ден соолугуңан көрөсүң, тууган уруктан көрөсүң, коло кошунан көрөсүң, акчанын берекесинен көрөсүң. Бул берекенин эч кандай чеги жок болот. Эгерде күйөөңүзгө эле ушул апасы менен атасы ыраазы болгон болсо, сизге келе турган жакшылыктын эч кандай чеги жок болот. Бале, апат, оору, сыркоолордон сакталасыз, Алла Таала сактайт, сизди коргойт. Ал эми ушул Алла Тааланын коргоосунан, ырайымынан, мээриминен
күйөөңүздү тартып чыгып кеткен болсоңуз болду, ээн талаага чыгасыз, ээн талаага. Эч коргой турган эч ким жок, дуа кыла турган эч ким жок, бейишке тарта турган эч ким жок. Анан ээн талаага баргандан кийин туш келген душман, туш келген адам, туш келген жаман адамдын соккусуна кабыласыздар, оору, сыркоо, бале, апат, кыйынчылык. Неге дегенде Алла Тааланын мээриминен алыстап кеттиңиздер. Ошондуктан менин айтарым ар дайым сизге пешенетеринин күч кубатын, өз өмүрүн аябастан чоңойткон ата энеңизди тандаңыздар деп айтат элем. Устаз, түшүмдө жаш баланы көрө берем, эмне болот дейт. Түш боюнча урматтуу туугандар, көп адамдар өзүнүн жашоосунун баардыгын түшкө эле байлап алгандай да. Түш көрсө эле эмне болду? Мен түшүм, эртеңим, келечегим баардыгы. Урматтуу туугандар, инсандын түштөн башка дагы реальный жашоо дагы болуш керек да. Бунун күнүмдүк тиричилик, бала чакка, тарбия, ибадат, намаз, зекет, садака жашоонун баардыгын эле ушундай азыр көпчүлүгүбүз интернет, телефон менен жүрүп калгандай, бул дагы өлгөндүн үстүнө көмгөн болуп адамдар түш менен эле жашап калгандайбыз да. Ошон үчүн түштүн баардыгын эле түш келген адамга айтып, түштүн баардыгын эле ар кимге жорутуп, ошонун аркасынан жинди болуп жүрө бербестен, мындай реальный жашоодо жашайлык. Келиндин кайненеге болгон мамилеси кандай болуш керек? Азыр айттык, келиндин кайненеге болгон мамилеси кандай болуш керек? Эртеге келиниңизден кандай жакшылыкты күтсөңүз, кайненеңизге ошондой жакшылык кылың. Күйөөңүздөн сураң, апама эмне жагат? Эмне кылсам апам ыраазы болот? Эмне кылсам апамдын жүрөгү тынчтанат? Апам канткенде көңүл ачылат? Күйөөңүздөн сураң, ошого жараша кайненеңизге кызмат кылың, көңүлүн алың, массаж кылып бериң, кийим кечесини жууп бериң, чачтарын тарап бериң, ички кийимдерин жууп бериң, болбосо күйөөңүзгө айтып жаңысын алып бериң. Күйөөңүздү ушундай ар дайым күйөөңүздүн апасына караганга аракет кылыңыз. Бир аз эле сабыр кылсаңыз, ошол нерсе өзүңүздүн башыңызга келет. Баланы канча жаштан медресеге берип баштаса жакшы болот? Аллах Таала ыраазы болсун дейт. Өзү негизи 11-ти бүткөндөн кийин медресеге киргендиги жакшы. Бирок ага чейин ата эне өзү тарбиялаш керек болот. Куран жаттатып, намаз окутуп, ыйман жөнүндө, адеп ахлак жөнүндө ошого чейин ишенимди, адеп ахлакты сиңире турган ата эне болгон болсо, 11-ти бүткөндөн кийин бергендиги жакшы. Анан ага чейин жок, мен кудуретим жетпей жатат, тарбия кылганга күчүм жетпей жатат десе, мектеби менен биргеликте окуткан медреселер бар. Ошондой мектепке бергениңиз жакшыраак. Же болбосо ошол жанында мектеби менен медресеси бар. Кашты кан чыгарбай жасаса дарат өтөбү дейт. Кан чыгарбай дегениңизге түшүнбөдүм. Баланы уруп тарбиялаган туурабы дейт. Негизинен өз негизи себепсиз жөндөн жөн уруп же болбосо душмандык катары урбаш керек. Кээ бир адамдар баланы душмандык катары уруп коебуз. Бул туура эмес. Балага душмандык кылып, өч алуу, сен менин айтканымды кылбагандыгың үчүн урамын сени деп ургандыгыбыз бул туура эмес. Тарбия берүү багытында ошол ага өтө ашыкча азар бере турган деңгээлде эмес, аны тарбиялай турган, жаман нерседен тыя турган деңгээлде какыркус кылып койсо болот. Аны урат десе таяк менен, темир менен барып бир жерин көгөрүп, бир жерин сындырып кое турган деңгээлде эмес. Коркутуп, каарды көрсөтүп, бала ошол жаман нерседен кайта турган деңгээлде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Келин кул эмес деп айта берип, түшүнбөгөн келиндер ажырашып жатат дейт. Азыр ошол кул эмесин деп экөө ажырым жолго түштү. Ортодо бир баласы бар дейт. Ая ушул туурасында даярданып жатып окудум хадисте. Пайгамбарыбыз достор менен бир жака баратып, жолдо баратса, бир жерге токтоп, пайгамбарыбыз өзү кетип сахабалар калышыптыр.
Кайтып келсе, куштун балдарын алып, жанагы куш кайра ал жака бул жака учуп сайрап жатыптыр. Анан пайгамбарыбыз келип, жанагы сахабаларды катуу каар келип урушуп, баласыны энесине кайтарып койгула деп урушканда жаны барды. Кээ бир адамдар ушинтип көптөгөн үй бүлөлөрдүн ажырашышына, көптөгөн балдардын жетим болушуна себеп болуп жатат. Келин сен кул эмессиң эле, кул эмессиң, сен кызмат кылбагын, күйөөңө баш ийбеген, сен өзүңүн акыңы билген, укугуңду билген, сен өзүңү сүйгөн эле, өзүңү сүйгөн, сага гүл бербеген болсо ажырашып кет, алтын бербесе ажырашып кет, иштетпеген болсо ажырашып кет, сотко бер, уруш, талаш, согуш деп ушундай душмандыкка үндөгөн адамдар бар. Аларга Алла Тааланын жазасы эч кандай кеч калбайт. Бүгүн болбосо эртең келет. Эң чоң азалардын бири, эң чоң азаптардын бири ошол ажыраштырган адамдарга эң чоң азаптардын бири бул пайгамбарыбыз хадисте айткандай, аятта айткандай да хал жазаул ихсани иллал ихсан. Ал жазау мин жилсил амал дейт. Жакшылыктын жазасы ала турган нерсеси жакшылык болот. Жана бирөөгө душмандык кылган болсоң, сага дагы боло турган зулумдук дагы ошол нерсенин түрүнөн болот. Ушул үй бүлөнү бузгандардын эң чоң пик дейлим да, эң чоң азар жеткизген эмне болот? Эң чоң азары ошол жаш баланы кайгыга баткандыгы. Ошол үй бүлө ата-эне менен атасы менен апасы ажырашса, ошол бала менен кыз үйдөгү жаш балдар кайгыда, муңда, кыжыраачылыкта болот. Ошол эркек кыжалат болот, жүрөгү ооруйт, жүрөгү сыгылат, ошол аял жүрөгү сыгылат, кыйналат. Эми ушул аялды, ушул үй бүлөнү бузган аялдар, алар дагы сөзсүз түрдө ушундай жазаны алышат. Балким ал азырынча акча алып, ал жактан бу жактан алып жыргап, машина менен, үй менен, квартира менен, айлыктар менен жашап жүрүшү мүмкүн. Бирок Алла Таала алардын жүрөгүнө ушундай кыжалатчылыкты салат, мал мүлкү менен жыргалчылыктын үстүндө турса дагы ал адам дозокто жашайт. Ар дайым кыжалат болот. Неге дегенде, бир жаш баланын көзүнөн жаш агызды. Бир үй бүлөнү бузду, бир үй бүлөнү талкалады. Бир келин көчөдө калды. Бир эркек жүрөгү ооруп көчөдө калды. Үй бүлө бузулду. Алла Таала эч кандай аны таштап койбойт. Бүгүн болсо эртең өзүнүн баласынан, келининен, кызынан, өзүнөн келип чыгат. Өзү негизи чындап ошол бузган адамдарды карап көргөн болсоң, өзү бир эркекти эрини сыйлай алган эмес, ажырашып кеткен. Кайненесин сыйлай алган эмес. Бир үй бүлөнү сактап кала алган эмес. Кызы бир жакта, баласы бир жакта, өзү бир жакта, кайненеси бир жакта, үйү талкаланып кеткен. Анан ошол үй талкаланып кеткенден кийин ошол нерселерди баардыгын башка адамдарга жуктуруш үчүн силер дагы ушундай кылгыла деп айтуунун башка формуласын табышкан дагы сенин укугуң, сенин сүйүүң, сенин өзүңүн сүйгөндүгүң андай мындай деп башка формула менен көрсөтүшөт дагы өздөрүнүн жүрөгүндөгү болгон, өздөрү жетпей калган, өздөрү кыла албаган нерсенин баардыгын башка адамдарга жуктурганга аракет кылышат. Демек, урматтуу туугандар, кайсы адам башка үй бүлөнү бузган болгон болсо, Алла Таала сөзсүз түрдө ал адамды ошол нерсе менен жазалайт. Бундан эч кандай шек күмөн жок. Азыр ошол кул эместе окудук. Ата менен баланын бири-бирине болгон мамилеси кандай даражада болуш керек? Ата-эненин орду айтып өттүк. Алла Тааланын ордунан кийинки эң чоң бийик бул ата-эненин орду. Алла Таала Куранда айтканда, Алла Таалага шерик кылбагыла, ата-энеңерге жакшы мамиле кылгыла деп айткан. Ата-энеңизди ыраазы кылган, ата-энеңиздин көңүлүн көтөргөн, арам эмес бардык иштерди кылышыңыз керек болот. Айткан болсо, сураган болсо. Чоң ажыга кайсыл убакта барылат дейт. Быйылкы ажылык убактысы жабылып калды. Эмки жылга аракет кылсаңыз болот. Ростошкага телефон алса болот дейт. Ростошкага ошол исламдын эрежелерине ылайык алсаңыз болот. Таксит деп коет. Ошол эреженин негизинде алсаңыз болот. Проценти жок кылып. Биз мына жерде бая сөзүбүздү улантып коелук. Урматтуу туугандар, биз эфирибиздин башында айттык. Кайненеге кызмат кылыш керекпи, кылбаш керекпи деген теманын аясында сөз кылып жатабыз биз. Бир нече аяттарды айттык, хадистерди айттык, Алла Тааланын айткан осуяттарын айттык, пайгамбардын айткан осуяттарын айттык. Биздин каада салтта дагы, урматтуу бир туугандар, илгертеден ошол карынын сыйлап, урматтап келген. Көчөдө бараткан болгон болсо,
аны аксакал адамдын астынан өтүп кетпейсиң, астынан сүйлөп кетпейсиң, доошуңду бийик көтөрбөйсүң, жада калса көзүнө тик карап сүйлөбөйсүң өзүңдөн чоң адамдарга. Эми турмушка чыккандан кийин ошол кайнене менен кайната эң биринчи турган ата энеңиздин даражасында турган адамдар болот. Сиздин аманатыңызды көпчүлүк учурда ошол ата эне күйөөңүздүн атасы менен апасы алган болот. Ошоларды биз карап турайлык, коргоп турайлык, багып турайлык, жардам берип турайлык. Ушул кызыбыз менен балабыз бактылуу болуп кетсин деп. Ошондуктан эгерде ким ата энесин, күйөөсүнүн ата энесин сыйлаган болсо, бул шариятка баш ийди, күйөөсүнө баш ийди, үрп адатка баш ийди, кыргызчылыктын эң түп нускасыны, асылыны аткарып жаткан болот. Ким өзүнү чындап мусулманмын деп сезген болсо, ким өзүнү чыныгы кыргызмын деп сезген болсо, ал адам ошол өзүнүн кайненесине, кайнатасына кызмат кылат экен. Жок, анын ыйманы дагы, исламы дагы, кыргыздыгы дагы, үрп адаты дагы, каада салты дагы, адамдыгы дагы эч кемесе кайненеси менен кайнатасыны сыйлаганга жол бербей калса, эң акыркысы ушул нерсеге кармап калыш керек адамды. Жок дегенде ушул адамдык касиет сактап калыш керек адамды. Исламы пайда бербейди, ыйманы пайда бербейди, үрп адаты, каада салты, кыргыздыгы, ушул жерде жашагандыгы эч нерсеси пайда бербей калса дагы ушул нерсени сактап калыш керек. Мен адаммын го. Көчөдө бир ит жардамга муктаж болгон болсо жардам беремин. Көчөдө бир мышык жардамга муктаж болгон болсо жардам беремин. Анан кантип өзүмүн күйөөмүн ата энесине жардам бербеймин, өзүмүн балдарым менен чоң атасы менен чоң энесине жардам бербеймин деп эң жок дегенде эч кимсе пайда бербей калганда бир гана эң акыркысы ушул адамдык касиет менен ошолорго кызмат кылыш керек. Атам Фатиханы жаттап бүтө албай жатат, башка билбейт. Кантип намаз окуса болот? Фатиха сүрөсү менен окуй берсе болот, бирок азыр баягы жай намаздарда чыгып калган, кагазга жазып алып деле окуса болот. Жаттагы чейин кагазга жазып окуп турса деле болот. Өзгөчө кары болуп, ушул жашы улгайып калган болсо, ушундай кылса дагы болот. Сөзүбүздүн аягында айтарым, урматтуу бир туугандар, көрөрмандар, угармандар, кимдин кызы болгон болсо, кимдин баласы болгон болсо, турмушка чыкканга чейин эскертип айтсын. Урматтуу кызым, келечегиң астыда, эртеге кыздуу болосуң, балалуу болосуң, ынтымагың, берекең, ырыскың ошол күйөөңүн ыраазычылыгында. Ошол күйөөң ыраазы болсо, кайненең менен кайнатаң ыраазы болгон болсо, ошолор дубасын берсе, тилектерин айткан болсо, анан үй бүлөңдө ынтымак болот, береке болот, ырыскы болот, оору сыркоодон, бала апаттан алыс болосуң деп жакшылап түшүндүрүп, тарбиялап чоңойтушубуз керек. Анан ошонун негизинде жашайт. Балабызга дагы башында айтып түшүндүрөлүк. Балам, биз сени чоңойттук, биздин ишенгенибиз сенсиң, таянганыбыз сенсиң. Эми бизди уят кылбагын. Мени тандайсың же апаңы тандайсың, ата энеңи тандайсың деген болсо, үйлөнүштөн алдын эле бизи бир тээп таштап, ошол кыздын аркасынан эришип кетпегин. Сенин бейишиңе, сенин келечегиңе, сенин ырайымыңа, мээримиңе күйбөгөн аял эртеге тийгенден кийин дагы сага ырайым кылбайт. Сага эң күйө турган, эң ыхласман адам ошо сенин атаң менен апаң. Алардын сүйүүсүнөн өткөн, алардын жакшы көрүүсүнөн өткөн жакшы адам жок. Миң жакшылык кылып, миң кийимин баштан аягына чейин алтын кылып ороп койсоң дагы, бир жерде кемчилик кеткен болсоң, баардыгы жуулуп кетет. Ата энеңки андай эмес. Ата энең сени шартсыз жакшы көрөт. Сага шартсыз жакшылык кылышкан. Ошондуктан балабызга дагы, кызыбызга дагы ушул негизги нерсени үйрөтөйлүк, тарбиясында берейлик. Неге дегенде, бүгүнкү күндө жашоонун ошол үй бүлөнүн негизги түркүктөрүнүн бири ушул болуп калды. Ошол бала, ошол кыз үйдөн алыстагандан кийин азыркындай уруш, талаш, ажырашуунун көп себептери ошол эң жөнөкөй. Экөө отуруп эле бир нерсе келишпей калган, телефондун аркасынан келишпей калган, эртең менен кечке кино көрө берген, эртең менен кечке телефон чукулай берген, келсе урматсый жок, тамак аштай ар эмес, кийимдер чачылган, үй бардак, анан
үйдөн ырыс кетет, береке кетет, уруш талаш анан ажырашып кетип жатат. Эгерде ошол үйдө кайнененин, кайнатанын астында болгон болсо, кайнене менен кайната ошол келинди коргоп турат, сактап турат. Ой бала кой, чектен чыгып кетпе, балам, кызым тур, мынаны кылайлык деп үйдүн эрежеси менен ошол келинди өзү үйрөнүп жашоону алып кеткенге чейин жардам берип, коргоп, карап турушат. Ошондуктан башында кызыбызды дагы, балабызды дагы ушул үй бүлөдө алдыбызда сактап, андан кийин ошол уядан учурганга аракет кылайлык деп айтат элем. Биздин эфирибиз дагы аягына чыгып баратат, урматтуу бир туугандар. Алла таалам ар бир үй бүлөгө ынтымак берсин, ар бир үй бүлөгө Алла таалам береке берсин, эч кандай үй бүлөлөр ажырашпасын. Ар бир үй бүлөдө Алла тааланын берекеси болсун, ырайымы болсун, мээрими болсун деп сурайбыз. Алла таалам ошол келиндерге иман берсин, адеп ахлак берсин, сабыр берсин, хидаят берсин, туура жолго баштасын деп айтабыз. Ошондой эле кайненелерге дагы Алла таалам өзү инсап берсин, тобук берсин, туура жолго баштасын, өздөрүнүн келиндерин жакшы жака баштап, жамандыктан тыйып, үй бүлөнү сактап калганга Алла таалам өзү жардам берсин, өзү сактасын деп айтат элек. Алла таалам элибизди, жерибизди өзү сактасын, эки дүйнөдө барыбызды бактылуу кылган болсун. Алла таалам эки дүйнөдө барыбызды шерменде кылбасын деп айтабыз. Кийинки берүүдөн кайрадан жолукканга чейин саламатта калыңыздар. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.